Урматтуу мусулман бир тууганым, балдарыбызды 10 жыл, 11 жыл өз убагында тургузуп, садикке, мектепке жөнөтөбүз. Билимсиз калбасын дейбиз, тең туштардан артта калбасын дейбиз. Эмне үчүн дозокто башкалар бейишке киргенде менин балам дозоку болуп калбасын деп намазга тургузбайбыз? Мектеп, башка башка 10 жылдап тургузабыз. Эмне үчүн балдарыбызды бир намазга тургузбайбыз? Урматтуу мусулман бир тууган, проблема сен баланы тургуза албагандыкта эмес, проблема сенин жүрөгүң уктап жаткандыкта. Арзыбаган нерселерге будильник коюп турасың. Базардан калып кетем, соодадан калып кетем, сериалдан калып кетем же спорттон калып кетем деп будильникти коюп турасың. Бирок эмне үчүн? Мүрзөңдүн жарык болуу үчүн, акыретте ушу сүйүктүү пайгамбардын шафаатына татыктуу болуу үчүн түндө эки рекет тахажжудка тура албайсың. Кемчилик сенин тура албаганыңда эмес, сенин жүрөгүң уйкудан тура албайт. Сен турасың.